Ассалам алейкум! Келиңиз, түз айталы. Көпчүлүк трейдингден акча тапкысы келет, бирок кайдан башташ керекти билбейт. Ошон үчүн кээ бири вообще баштабайт, кээдегилер тез эле таштап коет, анткени стратегияларды үйрөнүү абдан оор. Бирок 2026-жылга келип бул нерсенин баары артта калды. Азыркы учурда искусственный интеллект баарын кыла алат, секундалардын ичинде рынокту анализ кылып, так сигналдарды чыгарып берет. Видеону сөзсүз аягына чейин көрүп коюңуздар. Азыр мен силерге торговый бот менен кантип туура иштеш керек экенин көрсөтөм, жөн эле кнопкаларды баскылабай, менин эмне кылып жатканымды түшүнүш үчүн. Биринчи маанилүү нерсе: ботко киргенден кийин сөзсүз конкретный валютный пара тандайсыңар. Биздин учурда бул NZD USD валютный парасы, анткени боттун алгоритми дал ушул валютный парага ылайыкталган. Эгер башка валютный пара тандасаңар, эффективность бир аз азайышы мүмкүн. Андан кийин эле Pocket Option брокерге өтүп, дал ошол валютный параны тандайсыңар. Эгерде брокерден башка валютный пара тандап, боттон башка валютный пара тандасаңар, бул чоң ката, силерге сигналдар туура эмес келет. Кийинки нерсе бул сделканын убактысы. Муну да өз алдынча ойлоп таппайсыңар, бот кандай берсе, ошондой коесуңар. Эгер сигнал 1 мүнөткө болсо, демек 1 мүнөт деп иштейсиңер. Мисалы, менин биринчи сигналым 2 мүнөткө өйдөгө деп келди, мен так ошол сигнал менен сделкага кирдим. Эми биздин сделкабыздын 1 мүнөт убактысы калды. Ошол 1 мүнөт убактысын күтүп, жыйынтыгын көрөлү. Ал эми өзүңөр көрүп тургандай, биздин биринчи сделкабыз плюска жабылды, баланс көтөрүлдү. Мен бир аз сделканын суммасын көтөрөм 3300 сомго чейин жана дагы бир сигнал алам. 2 мүнөткө ылдый сделкага киребиз, эми убактысын күтөбүз. Сигналдары өзү моундай келет. Мен эки жолу басып алдым случайно, эч нерсе болбойт, ошол экинчи сигнал менен кире беребиз. История сделок: биздин биринчи сделкабыз уже чыгып калды, эми экинчи сделкабыздын убактын күтөбүз. Бизде дагы бир плюсовой сделка, баланс 6135 сом. Дагы бир аз көтөрөлү сделканын суммасын, дагы бир сигнал алабыз, баары ошондой эле. 2 мүнөткө өйдөгү сигнал келди, ошол сигнал боюнча биздин сделкага киребиз. Эгер көрүп кетсеңер, Телеграм ботто моундай ката чыгып калды, бул нормальный эле нерсе. Эгер ката чыкса, кичине күтө туруп, дагы бир сигнал сурайсыңар, силерге туура сигнал келет. Эми убактысын күтөлү. Сделка плюска жабылды, 11 320 сом баланста. Дагы бир сигнал алабыз, «Получить еще» кнопкасы. Ушинтип эле сделка ача бересиңер. Эң башкысы, сделкаларга туура кириш керек, убактысын, валютный параны жана риск менеджментти сактап, баарын туура кылсаңар, ушинтип плюска чыгып, балансыңар көтөрүлө берет. Биздин төртүнчү сделкабыз бүгүнкүгө, жыйынтыгын күтөлү. Дагы бир плюсовой сделка, баланс 16 500 сом. Бүгүнкү акыркы сигнал алалы, «Получить еще», 1 мүнөткө ылдый. Акыркы сделкабызга киребиз. Жана мен бир маанилүү нерсе жөнүндө айтып кетейин дегем. Эгер силер жаңы баштап жатсаңар же стратегияга толук ишенбей жатсаңар, дароо эле реалдуу счетко кирбегиле. Бул үчүн демо счет бар. Бул ошол эле рынок, ошол эле шарттар, бирок акчаңарды жоготуу коркунучу жок. Демо счетто силер боттун кандай иштей турганын, сигналдар кандай келерин жана баа кантип кыймылдай турганын түшүнө алсаңар болот. Ката кетирсеңер, эч нерсе болбойт, жөн гана сабак аласыңар. Качан гана түшүнүк пайда болуп баштагандан кийин, жыйынтыктар туруктуу болуп баштагандан кийин, ошондо реальный счетко өтсөңөр болот. Бирок реальный счетто эң негизгиси бул риск менеджмент. Силер видеодо көрүп турсаңар, мен бир сделкага балансымдын почти баарын тең салып атам. Бул негизи туура эмес, мен муну контент үчүн гана кылып жатам. Силердин учурда бир сделкага 5-10 процентин гана колдонсо болот депозитиңерден. Акыркы сделкабыз дагы плюска жабылды, баланс 21 690 сом. Эсиңерде болсо, 1800 сом менен гана баштаганбыз. Беш сделка, 10 мүнөт убакыт, ушундай жыйынтыкка келдик. Ушунча бат разгонять этсе болот депозитти. Бунун баары могул боттун жардамы менен. Мына, баарын практикада көрсөттүм. Эми силерде түшүнүк бар деп ойлойм. Калганы жөн гана аракет. Бул ботту мен силерге акысыз берем, кантип иштеш керек, баарын толук үйрөтөм. Бирок бир кичине шарт бар: силер ай сайын бул боттун жардамы менен тапкан доходуңуздардан мага 20% бересиңер. Боттун ссылкасын менин Телеграм каналымдан тапсаңар болот. Аны бул видеонун описаниясинде же комментарийде таштап кетем. Көрүшкөнчө!